По поводу кота Шрёдингера, что можете рассказать? Илимге из қалтырған өмір. Валерий Лилевкин дейерлік жарым қылымдан бере білім беру тармағында емгектенет. Ал плазма, жылулық, теориялық физика бойынша адис. 300-ден ашық илими емгектін, 10-ден ашық монографияның, бірнече оқу қолдонмосының авторы. Ушутапта Қырғыз-Россия Славян университетінде емгектенет. Кесіптік жолында 20-ден ашық илимдің кандидаттарын, докторларын даярдаған. Несколько раз приглашали работать в Россию, было приглашение во Францию, Канаду. Вот, но я не поехал. Менин жашоом Кыргызстан менен тыгыз байланышкан. Өмүрүмдүн көбүн ушул жерде өткөрдүм. Союз тушунда Африкага иштөөгө чакырышкан. Андан кийин Россия, Канада, Франциядан сунуш түштү. Бирок кеткен жокмун. Анткени бул жакта менин илимий мектебим, окуу жайым, окуучуларым бар. Биз даярдаган кадрлар башка бир катар мамлекеттерде ийгиликтүү иштешет. Алар менен байланышып, илимий изилдөөлөрдү кылып турабыз. Валерий Лилевкин илим менен билимдин өнүгүшүнө салым кошуп келе жатса, Семен Поляков кыргыз-орус достугун чыңдоого күч жүрөгөн атуул. Ал Казакстанда төрөлүп, Россияда билим алган, ал эми Белоруссияда аскердик милдетин өтөгөн. Украин улутундагы кызга үйлөнүп, эки балага татыктуу тарбия берген. 85 жашка келгенине карабастан, элдин достугун бекемдөө багытында эмгектенип келет. У нас главная задача сохранение русских обычаев и традиций. Биздин борбор 2005 жылдан бери иш алып барат. Бул аралыкта орус элинин маданиятын, салт-санасын сактоо, Кыргызстан эли менен достукту бекемдөө максатында иш алып барудабыз. 6 мартта Масленицаны белгиледик. Эми болсо дүйшөмбү күнү Нооруз майрамын өткөрүүгө даярдык көрүп жатабыз. Улутка бөлүнбөй бир муштун болуп биригип, президентибизди, өкмөтүбүздү колдоп, бир үй-бүлөдө жашашыбыз керек деп ойлойм. Ал эми минтип ынтымак деп жар салып, комузда кол ойноткон жигит Азиз Батыров. Ал өзбек улутунан кыргыздын дастан терме санатын жаңыдан иштеп чыгып, келечек муунга үйрөтүү асыл максаттарынын бири. Азиз мырза 5 тилде эркин сүйлөп, ар улуттун ырларын аткарып келет. Кыргыз-өзбек достугун чыңдап, эки элге көпүрө болуп, ынтымакты арттыруу тилеги бар. Кыргыздын терме санаттарын, дастандарын балким өзбекчеге да которуп, келечекте ушул жаздырып, ырдап чыгуу планымда бар. Мен кыргыз элинде чоңойдум. Кыргыз элинде кыргыз элинин суусун ичип, кыргыз элинде абасын кере-кере дем алып, мисалы абасынан чоңойгондугум үчүн кыргыз элинин өмүрүмдүн аягына чейин кыргыз элинин кыргыз жерин даңктап, желегин желбиретип ырдап өтүүгө милдеттүүмүн десем туура болот. Кыргызстан түрдүү өнөр ээлерин, ар этностун өкүлдөрүн кучагына алган көп улуттуу мамлекет. Өлкө калкынын саны 6,5 миллиондон ашык. Интернеттеги ачык маалыматтарга ылайык, кыргыздардан кийин өзбек, орус, андан соң дунган улутундагылардын саны көбүрөөк. Кыргызстан многонациональная страна, более 80 национальностей проживает. Кыргызстанда 80-ден ашык улуттун өкүлдөрү жашайт. Алардын ичинен 29 этникалык коомдук бирикме Кыргызстан элинин ассамблеясынын курамына кирет. Ассамблеянын максаты өлкөдө тынчтыкты сактоо, элдин ынтымагын, достугун бекемдөө. Жакында Кыргызстан элинин ассамблеясы 30 жылдыгын белгилейт. Ар улуттун өкүлдөрү бир түндүк алдында ынтымакта жашап, бизде дайыма тынчтык өкүм сүрүп турганына сыймыктануу менен белгилесек болот. Бул мындан ары да улан шынга алайбыз. Ар улуттун өкүлдөрү түрдүү тарбакта эмгектенип, өлкөнүн өнүгүүсүнө өз салымдарын кошуп келет. Мейли маданият, илим, өнөр жай тармагы болбосун, Кыргызстанды алдыга сүрөөгө умтулган атуулдар арбын. Эң башкысы биримдик, ынтымак өкүм сүргөн коом өнүгөт. Жазгүл Сейдакматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.